Ассалому алейкум, урматтуу Багыт ТВ каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 18-октябрь 2022-жыл. Ош шаарындагы Теш Таш базарындагы абалдар менен тааныштырабыз. Помидор 60 сом экен айтылыш баасы, 53 сом сурап атышат. Шалгам 20 сом экен, оптомго 20 сом капка. Болгарский 50 сом берип атат. Алмурут 105 сомдон экен. Кирпичтен 38 берип атат. Мына 40 сом сатылып тур, майдасы 30 сом. Чоңу 40, майдасы 30. Корум 30 сомдон берилип атат. 30 сомдон сатылды жанатан алма. 30 сомдон берилди. Канчадан берип атасыз? 50 сом бердим. Канча? 50 сом. 50 сом. Пиалма 65 сом. Жүзүм 55 берип атат. Капуста 30 сом экен. Тандамай 30 сом. Китайский капуста 20 сом килограммы. Чеснок 120 сом, 100 сом. Бунусу 130 сом.